Биздин туристтик коногубуз бар, келип калган конок менен дагы тааныштырганга убакта келип жетти десек болот. Ким деп турсаңыздар, музыкант, ырчы, ошондой эле көптөгөн ырчылардын музыкасын жазып, аранжировка кылып жүргөн, ошондой эле кээде акындык жайы да барбы, айтор. Ушул четинен билем, андыктан бийкечтер, экранга жакыныраак отуруңуздар дегенде мурда дагы үбүлөлүү деп да айта кетсем болот экен. Ким деп келди десеңиздер, канат Бек Амангелдиев бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кутмандаңыздар менен. Кандай кел Рахмат, алдыңыз? бирге болсун, жакшы келип алдык. Адашкан жоксуз. Биздин көбүнчө келе жатканда биринчи келгендер биздин студиябызга кирип келе жатканда коркучу эле. Жок, корккон жокпуз. Уюмдун кире бериштери жакшы экен да. Менин студияма Жарка. караганда дебеспи? Жакшы. Рахмат. Анан көрөрмандарга өзүңүз тууралуу кененирээк маалымат бере кетпейсизби? Кайсыл жерден куунусуз? Мен Тогуз Бара районунун Казарман шаарчасынын Табылгыты деген айылынан болом. Катыраак сүйлөйбүз э. Ошол дагы эмне жөнүндө айтып берейин? Үйбүлөлүүсүз. Үйбүлөлүүмүн, бир жубайымдын күйөөсүмүн, жолдошумун. Бирөөнүкү эле уулуңуз эми жүрөк деле бирөө да. Жүрөк деле бирөө. Бир эле бөлмө ичи. Ичи бир эле бөлмө. Эки үч бөлмө болбойт э? Жок, эки үч бөлмө болбойт. Болбой эле койсун. Болбой эле койсун. Жакшы, мынакей ардактуу көрөрмандар, бизге келип калган коногубуз менен да таанышып алдыңыздар. Эгерде дагы эле ушул мырзага кандайдыр бир сурооңуздар бар болсо, анда WhatsApp бөлүкчөлөрүнө узата берсеңиздер болот экен. WhatsApp бөлүкчөсү мынакей экранга чыкты. Так эле ушул сандардан сиздердин смс билдирүүңүздөрдү көтөрмөкчүбүз. Анан айтсаңыз, музыка жаратып жатканда кандай учурда жаратасыз көбүнчө? Оюн жаратып жатканда. Көбүнчө эми настроение жараша меники. Башкалар кандай чыгарат билбейм, бирок илхомду деле карабайсыз сиз. Жок, карайсызбы илхомду? Илхомго деле карайсың. Эми баягы кээде ар кандай ар кайсы жакта жүргөндө келип калышы мүмкүн. Анан ошентип жазып аласың, кээде түнкү үчтөрдө келет илхом. Кээде көчөдө жүргөндө келет. Анан ошонун баарын чогултуп анан иштегенге аракет кыласың. Ошол ошондой эле. Мисалы сиз көбүнчө кандай оондорго көбүрөөк басым жасайсыз? Мен негизинен баардык бөлүмдөргө аракет кылам. Өзүм анан өзүм народный фольклор жанрынын бүткөнүнө байланыштуу баягы кыргызча көбүрөөк басымдуулук жасайм да. Жакшы экен. Мисалы ыр жазаардын алдында сиз сөзүн биринчи жазасызбы же болбосо оону биринчи чыгарасызбы? Эми мен акын деле эмесмин баягы. Жазып кет текст жазганга көп деле сөзүн жазганга шыгым жок, ачык айтыш керек. Көбүнчө обон жаралат, анан ошол боюнча анан текстин акын байкелер эжелерге сүйлөшүп неме кылам, анан ошон менен ырлар жаралып калат. Анан бул жака мындай суроо келген экен 797 абоненттен: көбүнчө кайсы ырчылардын ырларына аранжировка жасайсыңар дейт. Көп эле эми бир ар бирөөнүн атын калышы мүмкүн. Ооба, бири калса бири унутулуп кетет дегендейби? Эгерде кандайдыр музыкабы жазам десеңиздер, мынакей Кабак студиясынын негиздөөчүсү десек болот э. Мынакей спонсорду койсок. Жок, Кабак студияны сиз ачкансыз да, туурабы? Ооба. Сиздики мынакей Кабак студиясынын негиздөөчүсү. Эгерде келип кандайдыр бир ыр жаздыртам десеңиздер же жөн эле үн түшүрөм десеңиздер деле келип так эле ушул мырзага кайрылсаңыздар болот экен. Канатбек Амангелдиев деп туруп барсаңыздар болот. Албетте сиздерди кучак жайып тосуп алат. Андан тышкары өзүңүз дагы ырдап каласыз. Өзүм кээ кээде ырдап калам. Мен мага ушунчалык таң калыштуу. Өзүңүздөн ыр чыгат, өзүңүз оон жаратасыз. Анан эми сөзго сөзүн азыр акын деген көп. Бирөөсүнөн жакшы сүйлөшүп сөзүн алып койсоңуз да болот да. Анан эмне үчүн өзүңүз ырдап чыкпайсыз? Себеп дегенде мындай жөнөкөй тил менен айтканда товар сизден чыгып атат. Сиздин эми ырларыңыз. Жалпак тил менен айтайынбы? Эми ал чынын айтканда азыр убакыт кичине тарыраак болуп калып атат. Ар жакта ар жак болуп анан баягы жумуштан да кармалып калам көп учурда. Анан ошо менен эми ырдайм мына ырдайм деп атып эле убакыт өтүп кетип атат, улам элечи. Анан буюрса жакшы пландар бар алдыда. Эми пока азырынча табышмак болуп турсун.
Айтпай туралы, Кудай буйрса. Кудай буйрса, бирок ырдап чыгам деген пландар бар. Пландар бар. Пландар бар болсо, бир чыгарма ырдап бербейсизби? Мен билем, сиз көп инструменттерде ойнойсуз, музыкалык аспаптарда. Анан бүгүн эшикке жок келипсиз, өзүңүз эле келипсиз. Ошо сиздер да шашылыш айтып калганыңыздан чакырганыңыздан кичине баягы инструмент алгандан чечпей калдым. Келиңиз анда жанды үн менен бир музыкалык чыгарма бир куплет ырдап берейин. Жанды үн менен. Сөзү Бердибек Жамгырчиев деген агабызга таандык. Обонун ошол обон келип калды эле, ошону обон кылып ырдап жүрөм, окшоштуруп. Жол күтүп караганым, көксөтүп самаганым, бактымды улап дайым бар болчу кара жаным. Жазылып ырса бечен, бакытка тунсаң экен, башкалар суктангыдай бактылуу кылсам экен. Жазылып ырса бечен, бакытка тунсаң экен, башкалар суктангыдай бактылуу кылсам экен. Бөлөктөр суктангыдай бактылуу кылсам экен. Бактылуу калыңыз, калыңыз, башкалар суктана тургандай болуңуздар деп айтайын. Анан мисалы ыр жазып жатканда азыркы ырчылар бир ырды реңкский катарыда бир ырды ар кандай вариантта ырдашат. Буга көз карашыңыз кандай? Эми вариантта болгондо ар ким өзүнүн көз карашына жараша ырдайт да. Кээ бирөө ремикс кылып ырдашы мүмкүн, кээ бирөө эски ырды жаңыртып ырдашы мүмкүн. Эми ар ким өзүнүн табитине жараша жазылат. Алардын да оюн угуп ошондой болот көбүнчө. Жакшы, анан бул жакта деген мындай суроо келген экен, бир көрөрманыбыз узаткан 668 абоненттен короз үчкө чыкканда эмне болот деп узатыптыр. Короз үчкө чыкканда төрткө толот. Кандай? Төрткө толот. Төрткө толот. Ардактуу көрөрман төрткө толот деп узатыптыр. Бул туптуура экен. Анан мындай деп да жөнөткөн билдирүүлөр бар. Сыр болбосо бир ырды канча сомго аранжировка жасалат? Студияң ар кайсы жерде жайгашкан? Кандай байланышса болот? Дейт 797 абонент. Эми ал маалымат жөнүндө эфирден тышкары сүйлөшөбүзга ага дагы эле даректеримди таштап коем. Менин билишимче жакынкы арада эле үйлөндүңүз. Өтө аз убакыт болду, э? Өтө аз убакыт болду. Бир жылга жакындайын деп калды. Буюрса. Ошол? Кайын журтка кандай күйөө болуп жатасыз? Кайын журтка ыймандуу, серьёзный. Азыр кайын журтка жакшы, кудайга шүгүр, акырын барган сайын жүгүнөсүз. Барган сайын жүгүнгөнгө аракет кылам, бара электин азыр көптөн бери. Кандай мисалы өзүңүздүн үйүңүздө өзүңүздүн ата энеңиздин маңдайында жүрө бересиз, себеп дегенде өзүнүн баласысыз. Анан ошондой эле нерсе кыз дагы турмушка чыкканда бул өтө эле кыйын, анткени бир үй бүлөнүн барып бүлөсү болуп ошол адамдар менен сиңишип, ошол адамдардын сөзүн сүйлөп, ошол адамдардын мыйзамын аткарып каласың. Жатмай калса менин тайнем менен апам айткандай мышык чычканына чейин сыйлашың керек ошол үй бүлөнүн деп. Анан айтсаңыз, ошол эле учурда сиз өзүңүздүн кайын журтуңузга барганда кандай сезимдер болот сизде? Сиз дагы мындай бат эмне кыларыңызды билбей отун жарып өзүнчө балталар көтөргөн учурларыңыз болобу? Мен андай көтөргөн деле жокмун. Мен келинчекти тамашалай берчүмүн, барганда бат эле тилин табам деп. Бирок баягы жаңы барып келинчекти алып кетейин деп барганда сезимдер башкача болду. Азыркыга чейин келинчегим тил тапмак деле өзүңүз сүйлөй албай каласыз. Буттарым титиреп баягы киргенде эле уже өзүңдү жоготуп койгонсуң да ужечи. Башкача сезимдер пайда болот экен. Чынында баягы сахнага чыксаң да анча сүрдөнбөйсүң го,
Анында күчтүрөк болот экен да. Жакшы. Анан кайнага деген бар да сизде. Аларга кандай күйөө болуп атасыз? Эми Кудайга шүгүр, эми жакшы аракет кылып атабыз дегендей. Баардыгы өз жолу менен. Мисалы, келинчегиңиз сизге турмушка чыгып жатканда билгенде, сиз ушундай музыка жаатында, чыгармачылык жаатында жүрөрүңүзгө, анан сиз ырдап чыгарыңызга, сиздин чыгармачылыгыңызга көз караш кандай жана ошондой эле сиздин кайын журтуңуздун көз карашы кандай? Себеп дегенде, ай гастролдоп кетет күйөөң. Бир айлап жок болот деген сөздөр да болушу мүмкүн. Жок, андайга каршы деле эмес. Себеби дегенде, эми келинчек менен ошонун баарын мен сүйлөшүп экөөбүз бир чечимге келип алып анан баш кошконго даярданганбыз. Анан ошол боюнча сүйлөшүүлөрүбүз жүрүп баш кошконбуз. Кудайга шүгүр, азыр баары жакшы. Жакшы. Колдоп турат келинчегим дагы. Мыкты экен. Бизге мындай смс билдирүү келген 952 абоненттен салам. Ишиңе албан албан ийгилик. Кыргыздын мыкты мырзаларынан бол. Эжекең салкын сени менен сыймыктанам деп узаткан. Чоң рахмат. Анан кийинки смс билдирүүлөрү бар. Саламатсызбы, ишиңерге ийгилик дейт. Апа жөнүндө бир ырдап бериңизчи, алдын ала рахмат деп Гулиза айымдан келген. Апа, эне жөнүндө. Ооба, эне жөнүндө сурамч жатат, келиңиз. Эне жөнүндө аябай бир көп кайсынын ырдарын дагы билбейм. Жүрөңүздөн чыккан чыгарманы ырдай берсеңиз болот. Эне жөнүндө Айбек Кармов агабыздын бир куплетин ырдап берейин. Өмүргө келдим, өзүңдү көрдүм, түйшүгүм тартып, түн уйкуң бөлдүң, алпештеп бактың, азабын тарттың, апа кем менин алмаш кыз бактым, мээримиң төктүң, эркелеп өстүм, арнасам деймин асылым сөздүн, мээримиң төктүң, эркелеп өстүм, арнасам деймин асылым сөздүн. Азаматсыз, үнүңүзгө береке. Бул жакта деген үнү абдан жакшы го деп, андан тышкары биздин өзүбүздүн режиссер мырзаларыбыз дагы айтып жатат, үнү жакшы экен, ырдап чыгарса болот го, эмнеге ырдабай жатат деп атат. Сиз ырдап чыгышыңыз керек экен, сөзсүз түрдө сизден күтөбүз. Анан мындай смс билдирүү келген. Салам пирамидам, кандайсың, өркөнүң өссүн, ийгилик сага деп 713 абоненттен келген экен. Кийинки смс билдирүүлөр бар. Салам, Кутман Таңгар менен, ишиңерге ийгилик каалайм, жүзүңөрдөн күлкү кетпесин, өнөрүң өркүндөй берсин. 710 абоненттен келген экен, албетте бул сизге экен. Анан мындай смс билдирүү бар. 089 абонент: саламатсыздар, ишиңиздерге ийгилик каалайм, дайыма элге көңүлдүү маанай тартуулап жүрө бериңиздер. Байке, бир бырс этме билесизби? Билсеңиз айтып бериңизчи дейт. Бул бырс этме анекдот. Анекдот. Өзүңүз тамаша көй эле мырзасыз. Аябай шайыр жүргөн мындай адам менен бат тил табышкан адаммын негизи. Анан анекдот тамашанын артынан дагы бир тамашаны айтып берейин. Ооба, келиңиз. Бир алыс жолдо досторум менен келатып, бир дос балам анекдот айтып, ошо анекдоттун этегине чыга албайт да, улам эле күлөт, айта албайт да. Анан аябай узак да экен тамашасычы. Анан ушундай тажап кеттик. Мен айттым: сен узак тамаша айтып атасың, эми мен эң кыскасын айтып берейин десем макул дешпей, анан 49 49 49 деп үн чыгат экен да стенаданчы. 49 дубалдан. Ооба, дубалдан 49 49. Анан эмне болуп атат, тешикти тыңшаса 50 деп көзгө салыптыр да, анан ошондо баары күлүшкөн. Ошондо кандай 49 49 49 анан эмнеге 49 деп баягы тешикти шыкаласа 50 деп көзгө саят да. Мынасага 50-чү көздү саят. Ошон үчүн 49 болобу, 29 болобу, 30-чу же 50-чү болуп көзүңүздөрдөн айрылып калбаңыздар, абайлаңыздар. Салам, өнөрүң өркүндөй берсин, ишиңе ийгилик. Казармандан Жездең Улан, эжең Айгүл деп узаткан экен.
Кийинки эсэмэс билдирүүлөрү бар. Бул жакта сүйүү тууралуу да биринчи дептир, башына сүйүү тууралуу урдаганбыз э. Салам пирамида, кандайсыңар? Иним келиптир. Байкең Шамши деп узаткан экен. Байке, сизге ийгилик каалайм. Бекадан келген экен. Кийинки эсэмэс билдирүү бар. Саламатсыздар, ишиңизге ийгилик. Ар дайым кыргызмын керегине жараган инсандардан болгула. Уранчиева Бегайым деп дагы узаткан экен. Кийинки эсэмэс билдирүүлөр бар. Кандайсыңар пирамида дейт. Мен өзүм ыр жазам дейт. Муну жалпысынан эле эфирден тышкары дарегин айтабыз э, калак студиясына качан кантип барып ыр жаздырып музыка жаздырганга. Да айта турган нерсем көбүнчө азыр ар бир огончунун, ар бир музыканттын, негизи эле ар бир инсандын өзүнүн кандайдыр бир өзгөчөлүктөрү бар. Сиз музыка жазып жатканда, сиздин музыкаларыңызда, сиздин огондоруңузда башка музыканттарга караганда кайсыл жагынан өзгөчөлөнөсүз? Аябай оор сурак да. Эми музыка жазып жатканда ар кандай эми өзгөчөлүгүн деле билбейм, кандай өзгөчөлүгү бар экенин. Башкалар кандай жазат, мен кандай жазам. Балким окшоштук жактарыбыз көп болот, ошондой деп ойлойм да. Анан өзгөчөлүк жакты деле байкай элекмин чынын айтканда. Жакшы, тамашаны жакшы айтат экенсиздер деп келген экен. Өмүрүңүз узун болсун, үнүңөр эч качан өтпөсүн. Салам, үнүңөр өтпөсүн. Жакшы үнүңөр бар экен, бар бол ар дайым деп 099 абоненттен келген экен. Кийинки эсэмэс билдирүүлөр бар, үнүңүз жакшы экен дейт. Анан саламатсызбы, келинчегиңиз талантыңызга жардам береби деген экен. 572 абоненттен келген. Бүгүн келинчегим жардам берип, мен ушул жака келдим эфирге. Эрте менен тургузуп курсаңызды тойгузуп, курсагымды тойгузуп. Негизи мындай тамашалап айтып калышат, эгерде жаңы үйлөнгөн мырза толсо, анда келинчегинин мыктылыгынан да айтат. Анан баягы үйлөнгөн мырза арыктаса анда билбейм, канын актабай ичебей, айтор сиз абдан толдуңуз э үйлөнгөндөн бери. Өзүңүз ошентип айтып атышат эми баягы көргөндөр. Бул сиздин келинчегиңиздин мыктылыгынан да балким болушу мүмкүн. Келинчегиңиздин эң алгач эмнесин баалап алгансыз? Келинчегим аябай серьезный, ошонусу аябай жаккан мага. Себеби мен баягы көбүнчө шайыр жүрөм да, анан кыялдан жүрчүмүн. Баягы мүнөзү оорураак жубай алсам депчи. Мүнөзү кичине оорураак, оор басырыктуу деп айтат го, оор басырыктуу. Анан аябай так жүрөт, убак сааты, минута, секундасына. Жакшы. Жолугушууга, сүйлөшүп жүргөндө жолугушууга барганда дагы мен кечигип барчумун дайыма. Ошондо келинчегиңиз тескерисинче сизди күтчү турбайбы? Беш мүнөт эрте келип алат же 10 мүнөт эрте келип алат, мен кечигип эле басып жүрчүмүн. Баягы чыгармачыл адамдар негизи эркиндикти жакшы көрөт го, ошого биз ошондой тарбияланып калганбызбы? Кечигип эле жүрөсүңбү? Иши кылып ошол мүнөзү жагат баягы, так жүрөт өз орду менен, оор басырыктуу мүнөзү. Ошосу менен сиз дарбаган экен э. Жакшы, эмнеси болсо да бактылуу болуңуз деп айталы. Анан биз кайра эле сөздүн угун сиздин чыгармачылыгыңызга бурабыз. Мындай учурлар болбой эле? Мисалы сиз жазган музыканы башка адамга алып барып үн коштурганда сизге жакпай калат ал нерсе? Эми келиси деген башка бир нерсени ойлонуп анын оюн чыгарасыз да? Албетте андайлар деле болот, бирок эми ал башка студия жазган, анын өзүнүн табити бар да, ал өзүнүн табити менен жазат. Башка андан тышкары ал бөлөк жака алып барса, ага дагы ал өз табити менен жазат. Эми бул жерде ар ким өзүнүн фантазиясы менен иштейт да. Бирок баягы кээде сен күткөндөй болбой элет, балким ал башкача фантазия болуп калышы мүмкүн да. Жакшы, анан бул жакта деген ишиңизге ийгилик. Саламатсыздарбы, ишиңерге ийгилик. Байке, үнүңүз мыкты экен деп 395 абоненттен келип аткан. Кийинки эсэмэс билдирүүлөр бар. Саламатсызбы, пирамида каналы, Канатбек Байке, биз Казармандан Аманчик, биз үчүн бир чыгарма ырдап бериңизчи деп 955 абоненттен дагы келген экен. Бир жакшы ырдан сөз ырдап койсоңуз суранабыз деген, бул 524 абоненттен келген экен. Үнүңө
береке, үй бүлөң менен бактылуу бол деп 589 абоненттен да келген экен. Кийинки смс билдирүүлөр бардыгы сизден дагы бир чыгарманы сураныптыр бул жакта. Анан мындай Канатбек, иштериңерге ийгилик, казармандан чолпон узаткан экен. 030 абонент классташыңызга окшойт. Менин түшүнгөнүм боюнча өмүрүң узун болсун, аман бол, босторгой деген ырыңдырдап кой, казармандан кенжеш деп дагы узаткан экен. Мынакей сиздин бул жакта айы көрмандарыңыз абдан эле көп экен. Ушул сизди жакын карада жагымдуу чыгармалар менен күтөбүз го. Кудай буюрса, эми жаз келип калды, жаз менен кошо. Бир чыгарма атап бериңиз, анан биз сатыштырып. Бир чыгарма аткарып берейин. Өзүмө таандык, мага таандык, өзүмө деп көп айта алам. Сезимди кыйнабачы деген ырды аткарып берейин. Ак жумал элесиңди унутпай койдум сени, ал кезде бирге элек айла жок кеттиң эми. Өзүң деп жүргөн элем өзгөчө сүйүп келгем, өзүңсүз бул жашоону өткөрөм эми кантем. Ишенбейм ал сөзүңө, алдонун барасы арманга салып мени, сезимди кыйнабачы. Ишенбейм ал сөзүңө, алдонун барасы арманга салып мени, сезимди кыйнабачы. Мыкты, үнүңүзгө береке дейли. Анан биздин сатыштагы соңуна келип калды. Бул жакта деген дагы бир смс билдирүү бар экен. Саламатсызбы Канат мырза, шакирттериңиз барбы же сиз тактаган балдар барбы деп дагы үнүңөр өчпөсүн, үнүңүзгө береке деп дагы айткан экен. Кыскача жооп бериш, шакирттер барбы жана таптап жаткан балдарыңыз барбы? Өзүм шакиртмин. Өзүңүзгө өзүңүз. Бар, баягы сабак алып турган адамдар. Бирок шакирт топто электин, кудай буюрса ой пландар бар. Жакшы. Эркин микрофон анда. Кыргыз элине каалоо тилегим, келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө, үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун, бейпичилик орносун, токчулук болсун, молчулук болсун, ар дайым тынчтык болсун. Сизге да ийгилик каалайбыз. Чыгармачылык жактан жагымдуу музыкалык чыгармалар да ошондой эле. Алдыңкы күндөрү ушу сахнадан Канатбек Амангелдиев деген жаш ырчы деп дагы угуп калалы. Үй бүлөңүз менен бар болуңуз, бактылуу болуңуз деп айтабыз дагы. Биз болсо сатусту улантөрөбүз. Бизде обончу кандай десем музыкант, аранжировка жазуучу мырза Канатбек Амангелдиев болду.